Машина Кежи каналынын видеолорун көрүп аткандарга терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Машина Кежи каналынын жааматынын атынан. Биз бүгүн Ош шаарынан Жалал шаарына атайын келдик. Тагыр айтканда Жалал шаарынын келечек унаа базарында жүрөбүз. Күн ачык, аба ырайы жакшы, 7-8 градусту көрсөтүп атат. Мына байкаганыңыздардай унаалар ар түрдүү, ар моделде, ар маркадагылар болуп атат. Биз дагы ошондой эле тарта беребиз. Бүгүн 14-январь 2021 жыл, апта күнгө бейшемби. Моу Mercedes-Benz E-класстан баштайлы. 2000-чи жылы чыгарылган объему 3.2, 9700 доллар. Коробка автомат. Люк бар. 210-чи кузовта. Millennium. 4 патронник датчиги. Дөңгөлөктөрү кышкы. Протекторлары жакшы ушундай. Кос Mercedes өзүн куюлган дисктеринде. Максималдуу комплектацияда экен мына. Кожа, подогрев сиденья 2 режимде, климат авто функциясы менен 2 зоналуу жайкы кышкы режимге которуп пайдоо коробкасында бар. Ошондой функциялары мындай электро пардалар, электро күскүлөр, партроник өчүрүп жандыруу, кыскасы дагы көп-көп функциялар турат. Так, бул жакта баасы жазылган эмес экен. Айсейдин өтүп кетели. Бул жерде Вента турат, Вентаны көрсөтөлү. Volkswagen Venta 1994, объемы 1.9 дизель, дизель серия кездешет чындыгында. Коробка механика 135 000 сом. Люк бар. Фаркоп. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салону жалпысынан ушундай көрүнөт. Honda CR-V 2 сол руль. 2004, объемы 2, коробка автомат, 730 000 сом, люк бар, ESM байланыш номери 553 45 70 00. Буна жабык, мындай көрсөтөлү, монитор, пионер, 4 айнектен электрокоторгучту, подлокотник, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө бар. Так, бул жакта баалары жазылганбы карап коелучу. Баалысы жазылган, моу Mercedes-Benz E-класс, 211-чи кузовта, 2005, объемы 2.2 дизель, коробка автомат, 5000 доллар. Volkswagen Passat B3 универсал 1988, 150 000 сом, коробка механика. Nissan Patrol, мына жол тандабастары тартып бергиле дедиңер. Өзү жол тандабастары өзү сейрек кездешип атат мына. Алдынан чыгып калса сөз тарткан аракет жасайм. Эң эле көзгө урунганы биринчи мына хром защиталар турат. Мындай дагы фарларында дворниктер. Бул да баягы чындап эле өзүнүн атына жараша жол тандабасы. Ар жолду мындай кыйын болгон жолдордо өтө турган түрлөр көп. Түрү бар деген. 2000-чи жылы чыгарылган, объему 3, ESM байланыш номери 755 32 66 44. Так. Арка жагынан көрүнүшү. Фаркоп бар экен. Салонун өтсөк. Климата электронный, авто функциясы менен. Так, баасын канча дедиң эле? 8.5 000 доллар деп атат. Пробег канча болуп калды? 200 чынтыгы. 200 канча миң да километр дейт. Болду.
Mercedes-Benz Viana 2004, объемы 2.2, дизель. 9000 доллар. Коробка автомат. Салон жок, механик экен, автомат деп жазып коюп тур. Механик экен. Nissan Navara. Мында пикап. 2004, 2.5 объем, дизель. Пробеги 251246 километр. 8000 доллар. Пикап деген ушунда болот. Атайын бул кузов. Мында мындай күндө эле көрө бербейсиз, өттө сейрек кездешкен уна. Lexus ES 300 2003, объемы 3, коробка автомат, 620 000 сом. Люк бар, кара кожа, монитор жок. Volkswagen Golf 3 универсал 1996, объемы 1.8, коробка автомат деп чыгып айтыптыр. 150 000 сом. Автомат эмес экен, механик экен, бирок автоматтын белгисин коюп жазбайт. Люк бар. А ушунун жанында Mercedes-Benz Vito. Yekiminki, abimu yekiki, 400 000 сом, коробка механика. Жүргүнчү ташуучу. Аркаңкы эшиги эки мындай жака эки тарапка тең ачылат экен, жакшы. 9 орундуу экен. 9 орундуу. Салону. Ушунун аркасында Mitsubishi Karishma 2003, объемы 1.6, 260 000 сом, коробка механика. Пробег 150. Пробеги 150 000 километр. Кузов лифтбэк. Хэтчбэк эмес, лифтбэк болуп кетет. Машина кейджи. Подлокотник бар. Так, кондиционер барбы? Жок экен, а? Көрүнбөйт атко. Да, бар экен мынакей. Кардын сүрөтү турат. Көрдүк. Бар экен. Электрогүскүлөр. Honda Jazz. Дөңгөлөктөрү жайкы, ушундай куюлган листтерде 2001, объемы 1.3, коробка механика. 380 000 сом. Эң биринчи выпускаларынан экен анда бул ушул жаз. Алдын кайнектери электро көтөргүчтө, рулу кожа. Кожа, кожаны рулдеп коебуз. Электро күскүлөр подогрев менен кошо. Пробег канча болуп калган? 207 000 километр. Баасын айттык. Болду. Opel Zafira 2002, объемы 1.6, газ жабдыгы да бар экен, газ бензинде. 200 000 сом. Hyundai Sonata. Эки миң он төрт, объему 2, заводской газ, коробка автомат, 7000 доллар. Ээсинин байланыш номери 557 55 58 05. Төрт парктроник датчиги. Дөңгөлөктөрү
Жайкы экен өзүн куюлган дисклеринде. Volkswagen Venta. Максатка 1993, объему 2, коробка механика, 220 000 сом. Люк бар. Салон көрсөтүп коёла. Алейкум ассалам. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтүү. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Аркаңкы айнектер да электродо деп атат.